Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allah. Балдарыбызды алып келебиз, жамаатка намазга турабыз, балдарды кой беребиз, секирип атат, ойноп атат, тигинтип атат, минтип атат. Бул такыр туура эмес караган нерсе. Бир да китептерден ошондой нерсе бар деп көрсөтө албайсыздар. Ачык айтайын сиздерге. Кээ бир молдолор чыгып өзүнүн оюнан айткандар бар ошол. Бирок далил жок ага. Далил жок. Шариатта эмне болуш керек тугандар? Далил болуш керек. Bizde Ханафи мазхабта кайсы баланы мечитке алып келсең болот, кайсы баланы алып келсең болбойт деген нерсе бар. Түшүнүктүбү? Зарасыны кармаганга мүмкүнчүлүгү болгон, келип калган болсо, сыртка өзү чыгып, өзү муктаждыгын камсыздай турган деңгээлде болгон баланы мечитке алып келсең болот. Башкасын макрух деп келет биздин китепте. Макрух деп келет. Атасы динди жүрөгүнө жайгаштырайын, мен аны мечитке эме кылайын, тиге эмне деп коет эле, көндүрөйүн деген максат менен келдиби? Анда балаңды жаныңда карма, үйрөт. Уулум, биякта тура келебиз, могу жерде турабыз, моундай кылабыз деп көрсөт. Баягы детский садка алып келгендер, спортзалга алып келгенде эле баланы кой берди, келип өзү рахаттап 2 рекет намаз окуп атат. Сен 2 рекет намазың кабыл болбойт, ачык айтайын мен силерге. Себеби сен шариатка туура эмес иш кылып атасың.